Бишкек ошуна жолунда катталган автокырсыктан 5 адам каза болду. Маалыматкалар жол кырсыгы 23 августта аталган жолдун 244 чакырымында болуп, Honda Fit менен Toyota унаасы кагышкан. Кагылышуунун кесепетинен Honda дарыяга кулап, андагы 7 адамдын 5'i каза болгон. Алар Орусиядан кайтып келе жатышкан бир үй бүлө мүчөлөрү болгон. Аялы жана 3 кызы окуя болгон жерден каза болуп, рульда келе жаткан күйөөсү менен уулу ооруканага түштү. Улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитет жазуучу публицист Олжобай Шакир массалык башалмандыкка чакырууга айыпталып жатканын билдирди. Атайын кызмат Олжобай Эгембердиев Facebook, TikTok жана YouTube социалдык тармактарында чагымчыл маанайдагы билдирүүлөрдү жайгаштырып, бийлик өкүлдөрүнүн мыйзамдуу талаптарына жигердүү баш ийбөөгө жана массалык башалмандыкка чакырган билдирүүлөрдү жайгаштырып келген деп билдирди. УКМКнын билдирүүлөрүнө текшерүү жүргүзүп, массалык башалмандыкка бийликти күч менен басып алууга жана конституциялык түзүмдү өзгөртүү чакырыгы болгону жөнүндөгү эксперттик корутундусу бар экенин белгиледи. Белгилей кетсек, кечээ 24 августта Бишкектин 1 май райондук сотунда акындын бөгөт чарасы каралып, 23 октябрга чейин улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитеттин тергөө абагында калды. Сизге коюлуп жаткан айып боюнча кандай комментарий бересиз? Эми эшти комментарий бер бере коюн. Адвокат аттуу айтам буюрса. Анан өткөт эле. Мен окуганды бир көргөн аз. Муну да чоң түшүнүш керек. Нормально эле бунун максаты. Сизге кандай мамиле жасап атат УКМК? Нормально. Себеби коом менен мамлекеттин ортосундагы диалогтун бул бир формасы да болчу. Мен ошол онлайн митинг аркылуу уруксатым. Олжобай Шакир буга чейин бийликтин дарагине ачуу сындарды айтып, Ысык Көлдөгү 4 пансионаттын Өзбекстанга башкарууга берилишине каршы пикирин айтып жаткан. 52 жаштагы Олжобай Шакир соңку кездерде журналисттик иликтөөлөрдү жасаган Темиров Life командасы менен дагы кызматташып жүргөн. Садыр Жапаров Ысык Көлдүн Чолпон Ата шаарында өзгөчө шыктуу балдар үчүн акылман президенттик лицейин ачты. Лицейге өлкө боюнча конкурстук негизде 22 англис тили мугалими тандалып алынды. Анын 4-ө чет өлкөдөн келишкен. Лицей өлкөдөгү өзгөчө шыктуу балдардын интеллектуалдык жактан камсыздандырууга жана өнүктүрүү максатында түзүлдү. Ысык Көлдүн чок жүрөгү болгон касиеттүү Чолпон Атада таланты ташкындаган, шык жөндөмү менен айырмаланган республиканын булуң бурчунан атайын сынак менен тандалып алынган зээндүү балдарыбыздын башын бириктире турган акылман лицейи келечек ээлерине эшигин кеңири ачып турган. Маалы. Орусиянын президенти Владимир Путин Вагнер менчик аскердик компаниясынын негиздөөчүсү Евгений Пригожинге таандык учактын кулашы боюнча үн катты. Ал ДНР аймагынын губернатору Денис Пушилин менен жолугушууда Твердеги автокырсыкта каза болгондордун жакындарына көңүл айтты. Что касается этой авиационной катастрофы, то прежде всего хочу выразить слова искреннего соболезнования семьям всех погибших. Это всегда трагедия. И действительно, если там находились, а вроде первичные данные говорят о том, что там находились и сотрудники компании Wagner, хотел бы отметить, что это люди, которые внесли существенный вклад в наше общее дело борьбы с неонацистским режимом на Украине. Мы об этом помним, знаем и не забудем. Пригожина я знал очень давно, с начала 90-х годов. Это был человек сложной судьбы, и ошибки у него были серьезные в жизни. И
добивался он результатов нужных и для себя, и тогда, когда я его просил об этом для общего дела, как вот в эти последние месяцы. Он был талантливый человек, талантливый бизнесмен, работал не только у нас в стране и с результатом работал, но и за границей, в Африке в частности. Занимался там нефтью, газом, драгоценными металлами и камнями. Вот он вчера только, насколько мне стало известно, вернулся из Африки. Встречался здесь с некоторыми официальными лицами. Но что точно совершенно, мне об этом докладывал сегодня с утра руководитель Следственного комитета. Они начали уже предварительное расследование этого происшествия. И оно будет проведено в полном объеме и доведено до конца. Это здесь нет никаких сомнений. Посмотрим о том, что скажут следователи в ближайшее время. А сейчас проводятся экспертизы, и технические экспертизы, и генетические. На это нужно какое-то время. 23 августун кечинде Твер облусунда Пригожинге караштуу учак кулап түшкөн. Ичиндеги 10 адамдын баары мүрт кеткен. Росавиация жарыялаган жүргүнчүлөрдүн тизмесинде Евгений Пригожин аттуу киши болгон. 24 августун таңында куткаруу иштери аяктаганы, кырсык болгон жерде 10 кишинин сөөгү аныкталганы кабарланды. Пригожиндин эки ай мурдагы козголоңун эске алганда орус бийлиги атайлап анын көзүн тазалаган болушу ыктымал деген пикирлер дагы айтылууда. Кечээ 24 августа жол тескөөчүгө башы бей бир майычыны унаасынан сүйрөй качкан айдоочунун тасмасы тараган. Кийинчерээк окуя Ош Бишкек жолунда болгону такталды. Көп өтпөй 1986 жылы туулган айдоочу кармалып милицияга жеткирилген. Ал эми унаасы айып короосуна токтотулган. Эреже бузган айдоочу болсо 41 000 сом айыпка жыгылды. 1 сентябрдан баштап кыргызстандыктар Өзбекстанга, ал эми Өзбекстандыктар Кыргызстанга ID карта менен кире алышат. Аталган макулдашууга 2023 жылдын 27 январында кол коюлган. Буга чейин тышкы иштер министри Жээнбек Кулубаев быйыл 4 айда Өзбекстандан Кыргызстанга 1,618,000 киши кирип, Кыргызстандан ал өлкөгө 1,574,732 киши чыкканын билдирген. Эки өлкөнүн ортосундагы визасыз режимдин мөөнөтү 60 күн, кирген жаран 5 күндүн ичинде каттоого турушу керек.